Урматтуу достор, мына бизде бир ай мурда бир эже буттарында варикоз бар экен. Азыр сүйлөшүп отуруп эле айтып калды эже. Өзү айтып коесуз. Ооба, мен Калматаева Сулукан Жөргөшовна, Кара Кулжа районунан болом. Онлайндан эле киргенмин, ошол агайды угупчу. Бир айда кетти варикозум. Ошо бутумдун үстүндө болчу, аябай томолок болуп шишип турчу жана тамырлары. Бир айдан кийин кетти. Анан дагы жакшы жери, бутумун чыпалагынын тырмагы үч катар өсчү. Анан ал сулуу болуп калыптыр, ону мактанып, аябай тырмагым сулуу болуп калды деп агайды эңсеп эңсеп жүрүп, азыр маңдайымда келип отурам, менин бутум сулуу кой деп. Мына эже Ошко келип, биздин борборго келип машыгып атат жатып. Биякта эс алгандар. Жакшы. Бул эже Бишкектен келди.